Салам, достор! Жаңы проект старт алды, регистрация болуп, ичине кирип алдым. Бул жерде да VIP тарифтер менен иштешебиз. Мисалы, VIP 1 тарифи 10 доллардан 49 долларга чейин сала берсек болот экен депозит. Прибыль 18-19% түшөт экен. Башкача айтканда, 1,8 доллардан 9,5 долларга чейин прибыль түшөт депозитке жараша. VIP 2 50 доллардан 199га чейин, прибыли 20-21 доллар же болбосо 10дон 42 долларга чейин прибыль түшөт, 20-21% дегеним. Ошентип, VIP тарифтердин баалары дагы депозитке жараша барган сайын көтөрүлөт, депозитке жараша прибыль берет. Эң эле минималдуу депозитти перезарядка деген жерден USDT TRC20нын сетинде же болбосо трон түрүндө салып алабыз. Депозит салгандан кийин сөзсүз түрдө сайтта обновление жасайбыз. Обновление жасагандан кийин бул жерде количественная оценка деп турат, ушул жерге киребиз, задание аткарабыз. 0,1 деп турат, ушул жерде начать дегенди басабыз. Начать дегенди басканда азыр өзү автоматтык түрдө задание аткара баштайт. Бул жерден биз бир аз күтө турабыз. Мына, 2,2 доллар иштеп берди, болду. Эми домикке кайтабыз дагы, бул жерден акчабызды чыгарууга коебуз. Акча чыгарыш үчүн USDT TRC20 түрүндө чыгарсак болот же болбосо трон түрүндө дагы чыгарсак болот. Бул жерге регистрация учурунда болгон койгон паролду жазабыз. Анан бул адрес вывод деген жерге, мисалы, Binance'дан USDT адресибизди алабыз, трон адресибизди алсак болот. Трон адрести алып коебуз, андан соң подтверждать деген баскычты басабыз. Басканда баланс ноль болуп калды. Азыр биздин жазган адресибизге барып түшөт, буюрса. Бир аз күтө турабыз. Ал эми бул жерден биз пригласить друзей деген жерден реферальный ссылкабызды алсак болот. Команда үчүн дагы компания бизге кошумча төлөп берет. Бул жерден биздин жасаган 12 доллар депозитибиз жана чыгарган бүгүнкү доход, тапкан акчабыз. Бул жерден служба поддержкага кайрылсаңыздар болот, суроолор болсо. Nestle кофе боюнча аябай неме го. Бул жерден приложениясын көчүрүп алсак болот экен. Мына, помощь деген жерден центр помощь дейт, агент боюнча маалыматтар берилиптир. Так, давайте азыр биз текшерели, обзорго кирип, акчабыз түшкөн түшпөгөнүн. Обработкада уже түштү, мынакей, 2,2 доллар. Бирок риск бар, гарантия жок, канча күн иштеп берет, эч кандай гарантия жок. Мынакей.